Çegerağa çep bolup, ölkö birimdigин жана ынтымагын бекемдеген Баткен облусун ар тараптуу өнүктүрүү мамлекеттин артыкчылыктуу багыты. Айрыкча облус өзгөчө статус алгандан кийинки аткарылган иштер көздү куантат. Маселен, Дубандагы капиталдык курулуштарга 1,4 миллиард сом жумшалган. Жолдорго эле 1,7 миллиард сом бөлүнгөн. Аны менен катар Дубанды өнүктүрүү үчүн жыл сайын бюджеттен 500 миллион сом каралып турат. Жалпысынан акыркы 2 жыл ичинде Баткен облусуна 3 миллиард 426 миллион 900 миң сом каражат бөлүнгөн. Мунун артынан Баткен облусунун аймагында жалпы 634 объект жаңы салынган. Анын ичинен 55'i мектептер. Албетте, бул көрсөткүчтүн салмактуу бөлүгү чек ара айылдарын кайра калууна келтирүүгө, элдин бейпил турмушун камсыздоого жумшалды. 2022 жылдын сентябрь айындагы Кыргыз-Тажик чек арасында куралдуу кагылышууда жабыркаган айылдар азыр толугу менен калууна келип, жергиликтүү элдин тиричилиги өз нугуна түштү. Эң ириде жай тургундардын турак үйлөрү толугу менен мамлекет тарабынан курулуп берилди. Жалпысынан 417 турак үй жаңыдан курулду. Бул үчүн 1 миллиард 374 миллион сом жумшалган. Дагы 4 үй 12 миллион 617 миң сомго капиталды коңдоп түзөөдөн өттү. Бул иштер мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан республикалык бюджет аркылуу каржыланып бүткөрүлдү. Алгач мына ушул жергиликтүү тургундардын турак жайлары кайрадан курулуп берилген соң, кезек дароо социалдык объектлердин курулушуна келди. Жаз айлары менен бир учурда 15 социалдык объектиде иш башталган. Азыр алар курулуп бүтүп, 6 мектеп, 3 бала бакча, 1 фаб пайдаланууга берилүү алдында турат. Алсак, Баткен районунун Аксай айыл аймагынын Аксай айылында 275 орундуу Бусурман Ходжаев атындагы орто мектеби жаңыдан курулду. Учурда объектиде жумуштар 96% бүткөн. Мектеп декабрда ишке берилет. Ошол эле аймактын Көкташ айылындагы 100 орундуу башталгыч мектептин имараты 100% бүткөн. Жакында ачылат. Курулушу 51 миллион 297 миң сомго айланды. Көкташ айылындагы 50 орунду Учкун бала бакчасы да жаңы курулду. Ушул тапта пайдаланууга берүүгө даяр. Курулуштун баасы 29 миллион 835 446 сом. Айыл аймактагы 100 орунду Эделвейс балдар бакчасы да курулуп бүтүп, ачылуу алдында турат. Курулуштун жалпы наркы 79 миллион 966 650 сом. Карабак айыл аймагында дагы курулуштар арбын. Алса, Карабак айылында Ботон Арматов атындагы мектепке кошумча окуу корпусу курулду. 100 орундуу имарат 100% даяр турат. Ушулайда окуучуларга эшигин ачат. Курулуштун баасы 16 миллион 327 850 сом. Ушул эле айыл аймактын Кызыл Бел айылындагы Абсамат Масалиев атындагы мектепке дагы 150 орундук кошумча окуу корпусу курулган. Жалпы наркы 75 миллион 452 163 сомду түзгөн имарат сентябрь айында пайдаланууга берилген. Достук айылында болсо 100 окуучуга ылайыкталган орто мектеп жаңыдан курулган. Курулушу 100% аяктап, жакында ачылганы турат. Мектеп 74 миллион 845 025 сомго бүткөрүлгөн. Бөбөктай бала бакчасы ушул эле Достук айылына курулган. 50 орундуу бала бакча ачылууга даяр. Курулуш 34 миллион 216 978 сомду түзгөн. Достук айылы жаңы ФАПка да ээ болду. 10 миллион 677 153 сомдук курулуш толук бүткөрүлгөн. Ачылышка даяр турат. Мына ушул Достук айылындагы курулуштардан үнөмдөлгөн каражатка айыл жаштары үчүн бассейн, футболдук аянтча жана воркаут аянтча курулуп берилди. Ал эми Төрткүл айыл аймагынын Чоң Тала айылында 225 орундуу жаңы мектептин курулушу жүрүп жатат. Жумуштары 96% аяктаган. Ачылышы декабрь айына пландалган. Капиталдык ремонттон өткөн социалдык объектилер да бар. Лейлек районунун Арка айылындагы номер 22 ФАП, Борбордук айылындагы номер 20 ФАП, ушул эле айылдагы Чыңгыз Айтматов атындагы мектеп жана Максат айылында жайгашкан Чыңгыз Айтматов атындагы орто мектеп дагы капиталды коңдоп түзөөдөн өткөн. Баткен районунун Капчыгай айылындагы ФАП дагы ремонттон өтүп, эл кызматына даяр. Мына ошентип бир учурда 15 социалдык объектнин курулушу бул чек эмес. Алдыда чек ара аймактарындагы курулуштар тынымсыз дагы уланат. Бул үчүн мамлекеттин мүмкүнчүлүгү жетиштүү. Ал арада жабыркаган айылдарга таза суу киргизүү, жолдорду асфальттоо, түнкү жарыктандырууну орнотуу өңдүү иштери да үзгүлтүксүз жүргүзүлдү. Баткен районунун чек арадагы Капчыгай жана Достук айылдары жаңы генплан менен заманбап болуп кайрадан түптөлдү.
Ал эми облустун социалдык, экономикалык жана инфраструктуралык өнүгүүсүн камсыздоо менен чек ара аймактарын бекемдөө максатында 92 айыл чек арада жайгашкан аймак статусун алып, аларга бир катар жеңилдиктер берилип, пенсия, пособие, кошумча төлөмдөр каралган. Бул аракеттер Баткен облусунун дараметин күчтөндүрүүгө багытталып, Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзамдын кабыл алынышы менен ишке ашууда.